Компьютерде код жазып, программалоо тилдерин үйрөнүү Алихан Айдарбеков үчүн 2 жылдан бери күнүмүш адатка айланган. Ал жакында эле Румынияда өткөн информатика боюнча эл аралык InfoOneCup олимпиадасында күмүш медаль тагынды. 2 күн бою түрдүү тапшырмаларды аткарып, программалоо жана маалымат технологиясы боюнча билимин сынады. Эсептер 2 күн жазабыз подряд. 3 задачадан берилет 4 саатка. Ошол 3 задача мындай көбүнчө учурда бирөө соңой, экөө сатал болот да. Ошондон жакшы алыш керек. Мен ойлойм жакшы эле жаздым деп, бирок алтынга жетпей алдым. Алтын алыш оңой эле болчу да. 24 балла жетпей алдым. Ал 24 деген бизде максимум 600 балл бар. 600 баллдан 24 алып койсом да дополнительно. Мында алтын алмакмын да гарантия. Алихандан сырткары абройлуу делген олимпиадада Сапат лицейинин 4 окуучусу күмүш жана коло медаль алып Кыргызстанды дүйнөгө таанытты. Аларды даярдаган машыктыруучу Кылычбек Ураимовдун айтымында информатика сабогу боюнча Кыргызстан кошуна өлкөлөрдүн көбүн артта калтырууда. Быйыл 4-үнчү жолу катышып атабыз. Бизден быйыл 8 окуучу катышты. 8 окуучунун 6 окуучусу медаль менен катышты, анын 3-ү күмүш, 3-ү коло медаль алды. Буга чейин мисалы үчүн былтыр 2 коло алганбыз. Мурунку жылы 1 алтын алганбыз. Андан мурунку жылы 2 күмүш, 2 коло алганбыз. А быйыл саны боюнча эң көп 6 медаль алышты. Бул InfoOneCup деген олимпиада жаш курагында чектөө бар. 15,5 жашка чейинки окуучулар катышат. Мындайча айтканда 2008 жылы жана андан кийинки. Мисалы былтыр 2007 же андан мурун 2006 болуп жылда ушул 1 жылдан кошулуп кетет да. Ар кандай олимпиадага катышып, ушундай агай менен даярданып, ушундай сонун национальный дүйнө жүзүндө олимпиадаларга катышып, ар кандай байгелерди алып келип, ушу Кыргызстанды дүйнө жүзүнө билдирдип. Было немного плохо с тайм-менеджментом. Я немного неправильно распределил время по задачам. И по этой причине у меня я не решил одну из задач, которая на самом деле была оказалась легкой. И думаю, если бы я сидел на ней подольше времени, в таком случае я бы решил и, возможно, вышло бы золото. Бишкектеги Газпром Кыргызстан мектебинин 8-нчи классынын окуучусу Ян Бабрустагы InfoOneCup олимпиадасында күмүш медаль тагынды. Ал жалпы 600 упайдын 400'дон ашыгын алган. Программалоого жаңдан гана аралашып жаткан окуучу алгачкы жыйынтык жаман эмес экенин айтат. Себеби мелдеш эл аралык деңгээлде болгондуктан тапшырмалардагы ага жараша болду. Конечно, это было достаточно сложно, потому что это олимпиада международного уровня. Мелдешке агайым менен бирге жакшы эле даярдык көрдүк. Олимпиадага 10'дон ашык мамлекеттен окуучулар катышып, айрым тапшырмалар оор болду. Ошентсе да болушунча аракет кылдым. Сынактын экинчи күнүндөгү тапшырмалар абдан кызык болду. Өзүмө жаңы нерселерди үйрөнө алдым. Мен курактуу башка балдарга компьютерде оюн ойноо отура бербестен программалоо тилдерин үйрөнүү абдан пайдалуу деп айтат элем. Себеби IT келечектин кесиби. Еще только начинаю, поэтому пока так. Мисалы олимпиадага даярдык дегенде көбүнчөсү 1 ай калганда же бир жарым жыл калганда даярдана башташат. Эл аралык олимпиадалар үчүн бул жетиштүү эмес да. Мисалы Кыргызстандын олимпиадалары болсо, район, шаар олимпиадаларына балким ал жетиштүү болот. Бирок эл аралыкка бир канча жыл керек сөзсүз. 8-нчи класска келгенде Ян уже эл аралык олимпиадаларда мол InfoOneCup'та күмүш алды. Буга чейин Балкан олимпиадасы да өттү юниорлордун арасында. Ал жерде да күмүшкө ээ болду. Келечектин кесибин окуп, IT дүйнөсүнө окуучу кезинен аралашкандар сөзсүз ийгилик жаратат дейт мугалимдер. Буга чейин бул сыяктуу олимпиадаларда өлкө намысын коргоп жүргөн окуучулар учурда Google, Facebook сыяктуу ири дүйнөлүк компанияларда иштеп жатышат. Андыктан IT'ни эртерээк үйрөтүүгө өлкөдөгү бардык билим берүү мекемелери көңүл бөлүшү керек. Көбүнчө эле биздин олимпиадага катышып жүргөн окуучулар аябай ийгиликтүү болуп атышат азыр. Буга чейинки мисалы үчүн Google, Facebook, YouTube, Amazon деген компанияларга биздин ушул олимпиадага катышып жүргөн окуучулар уже иштей башташты алдыңкы окуучулар. Буюрса булар дагы ошондой чоң компанияларда иштейт жана ошол чоң компаниялардын тажрыйба алып келип, мисалы Кыргызстанга дагы аябай пайдалуу болот деген ишеничтебиз. Информатика боюнча эл аралык олимпиада 10-12 февралда Румынияда онлайн форматта өткөн. Ага Кыргызстан, Казакстан, Румыния жана Украина сыяктуу 13 мамлекеттен 135 окуучу катышты. Алардын арасынан кыргызстандык 6 окуучунун ийгилик жаратышы өлкө үчүн чоң жеңиш. Автандил Бактыбеков, Элдар Анарбеков, ЛТР, Бишкек.